Пандемияга байланыштуу быйыл жолоңдоо жана тейлөөгө каралган каражат кыскартылды. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында транспорт жана жолдор министринин орун басары Бакыт Бердалиев билдирди. Анын айтымында быйыл жолоңдоо жана тейлөөгө республикалык бюджеттен 1 миллиард 875 миллион сом каралган. Пандемияга байланыштуу бул каражат бүгүнкү күндө биздин Transport жана жол министрлигинин алдындагы департамент, жол чарба департаментинин каражаты кыскартылган. Бүгүнкү күндө такталган бюджети 570 миллион болуп калды. Ал эми атап кете турган болсок 28 баштапкы такталган бюджеттин 28% гана калды. Анткен менен эл аралык маанидеги жолдордун коридорлорунда реконструкциялоо иштери токтогон жок. Маселен, Бишкек-Ош жолунун Бишкек-Каравалта тилкесинде иш кызуу жүрүп жатат. Быйыл анын 45 чакырымы бүтөрүү мерчемделүүдө. Ал эми Талас, Тараз, Суусамыр жолунун 3-чү фазасы боюнча реконструкциялоо иштери 97% аткарылып бүткөрүлгөн. Мындан тышкары Балыкчы-Каракол-Балыкчы автожолун реконструкциялоо иштери пландаштырылып жатат. Долбордун жалпы баасы 128 миллион долларды түзөт. Ал эми Ош-Баткен Исмана жолунун 28-75 чакырымындагы жумуштарын айта кете турган болсок, бүгүнкү күндө бул жерде долборлоо жумуштары бүтүп калды. Азыркы күндө экспертиза, госэкспертиза бүткөн болсо, тендерлик жумуштары быйылкы жылы аякталып, кийинки жылкы курулуш сезонго курулуш жумуштары 28-75 чакырым Ош-Баткен Исмана жолу дагы башталат. Ошондой эле брифингде жарандык авиация агенттигинин директору Курманбек Акышев аба каттамдары жөнүндө маалымат берди. Анын айтымында Кыргызстан, Түркия жана Бириккен Араб Эмираттары менен аба каттамын жандандырды. Ал каттамдардын санын айтып кете турган болсом, Пегасус авиа компаниясына жумасына 2 жолу, Түркия Airlines компаниясына жумасына 2 жолу, биздин авиа трафик компаниясына 2 жолу Стамбулга, 1 жолу Анталияга аткарыла турган болуп чечилди. Бирикен Араб Эмираттарынын Fly Dubai авиа компаниясы жумасына 1 жолу, Air Arabia авиа компаниясы 15 августтан баштап жумасына 1 жолу аткарыла турган болуп чечилди. Транспорт жана жолдор министрлиги жана жарандык авиация агенттиги дагы бир нече өлкө менен туруктуу каттамдарды калыбына келтирүү маселесин карап жатышат. Алина Бактыбекова, Эмил Таалайбек уулу, Пирамида.